Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге жаңы домдун жетинчи этажынан сатыла турган бир бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Жетинчи этажда жайгашкан, жаңы дизайнерский, сонун ремонт болгон бир бөлмөлүү квартираларды билесиздер, тез сатылат, андыктан аракетти кылыңыздар. Мына бул санузели, түшкө кире турган өтө мощный однокомнатный квартиралардын бири. Келесиздер, жашайсыздар, биринчи хозяин болосуздар, туугандар. Эч ким жашай элек, жаңы дизайнерский ремонт. Мына, көрдүңүздөрбү? Туугандар, мен турган жер Фрунзенский, Алымбек Датка көчөсүнүн жээгинде турам. Сатылыш квартирасы ушул жаңы домдун жетинчи кабатында жайгашкан. Стройкомпания «Визион», домдун аталышы «Лайф Парк» турак жайы. Исламбек ресторанына жакын, мэрия площадька жакын, туугандар. Домдун сырткы фасадында сөз жок, анча мынча домдон кем калбайт. Бул жак ошо мэрия площадь, билесиздер, жолдун, чоң жолдун жээги. Локация жакшы, сонун жерде. Туугандар, мына бул жака жүрүп келе бересиздер. Бул жак ошо домдун алды, парковочный местолору кенен. Мына мынанын арт жагында дагы парковочный местолору бар, кийин келип көрөсүздөр. Сатылыш квартирабыз. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Жетинчи этажга чыгасыздар. Жетинчи этажга чыксаңыздар, мына бул квартира сатыкка чыгып атат. Эшикти ачып кирип келе бересиздер. Однокомнатный квартира, квадратурасы 47. Мына, жаңы ремонт, дизайнерский, сонун экен. Келесиздер, жашайсыздар. Зал бул жак, могул жак болсо санузели, өтө мощный кылып ремонт кылган. И кухнясы бул жак, чоң лоджиясы мененчи. Азыр сабыр кылсаңыздар, баардыгын кезек кезек менен көргөзөм. Квадратурасы 47, жетинчи этаж. Азыр мына жагы ТВ зона деп коебуз. Өйдө тарабына люстралардан бери орнотуп коюптур, занавескаларды тагып койгон. Мына отоплениянын батарейкалары коюлган, ылдый тарабы ламинат. Ушул жерден жакшынай көрүнөт экен квартира, сонун болуп. Так, бул жак ошо ТВ зона деп коет го. Так, могул жак санузели, мощный экен баардыгы ушул жакта, караңыздар. Аристондордон бери орнотуп койгон, полу дубалы кафель. Мына аппак жакшынакай эшикти ачып квартирага киребиз, бисмилля депчи. О, мынаны караңыздар, гарнитурлар, баардыгы жакшы, до потолка жасалган. Батарейкалар коюлган, баардыгы сонун, жакшы. Эми мына шторкалар башкача экен. Сырт тараптан эч нерсе көрүнбөйт, күн тийсе дагы тосуп турат, мындай тартсаңыздар ачылып калат, сонун да. Кыскасы, мына гарнитурга сөз жок. Булар дагы кымбат, туугандар, мындай гарнитурда деп коюшат мына көргөн адам, бирок жасатканы келгенде кымбат булар. Стройканы түшүнгөн, мындай бизге окшогон адамдар билет. Так, жакшы. Бул жактан чыгабыз. Мага мына санузел жакты, туугандар, караңыздар, таза, сонун экен. Мындайча айтканда, келесиздер, жашайсыздар. Однокомнатный квартираларды билесиздер, тез сатылат, андыктан аракетти кылыңыздар. Лайктан басып, тууган урук, дос жар, группа, бүт бар тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Квадрат метри 47, баасы 59 000 доллар, кеми бар. Ээсинин номери чоң болуп экранда жазылып турат, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар. Этажы дагы жакшы. Фрунзенский район, мектеп, садик, кафе, ресторан баардыгы ушул жакта, билесиздер. Андыктан ойлонгон адам ойлоно берет, аракетти кылган адам утат, алат, насип кылат дегендей.